Özüm врачыма айттым, ушинтип эже ушинтип бутум, эки бутум чымырап калып тур деген эле. Тиги менин врачымды тигилер урушуп кирди да. Ушинтип эле адамдын Аллага кылазыңар андай мындай дегенде мен көп деле көңүл бурган эмесмин анан. Көрсө мен жөнүндө урушуп аттыр да. Бул келгенде эле эки буту иштеген эмес. Ошол эки бутун иштебеген себебин кийин биз таптык, изилдеп туруп, мунун өпкөсүндө да туберкулез бар экен, диссеминированный туберкулез, белинде да туберкулез бар экен. Кичине Кудай үчүн бизге жыныш болуп атат түшүлгөн. 41 жаштагы Бактыбек Токтогулов күнүнө 2 сааттан атайын машыгууларды өткөрүп, учурда өлүм менен алпурушуп жаткан кези. Бул арга кеткендеги көнүгүүлөр. Бундай караганда жакшы болмоштар. Учурда акырын жылып барып, турнике тартылып, оор темирлерди көтөргөнгө жетишип калган. Бирок өз алдынча заара кыла албайт. Бир күндө 2-3 жолу шымына заара ушап кетет деп кейит. Май парабасына өз алдынча да отура албайт. Андыктан бир тууган энисинин кароосунда. Жубайы Россияда жүрөгүнүн операция кылуу үчүн жүрөт дейт. Эки кызы бар. Алар айылда окушат. Азыр каникулга келишкен. Кыздары кичине, аялы оорукчан. Өзү биринчи топтогу майып болуп калганына ыза болуп турган чагы. Үкөм багат мени. Ушул үкөм байкуш, үкөм карайт. Кийим немете туалет кылдырат бүт ушул да ушунун моюнунда бардыгы. Анан дары дармек ичип жүрчүм азыр акчама жоктугуна байланыштуу ичпей калдым. Пенсиям болсо 3000 сом алам айына. 3000 сом алып ошентип ошо менен деп жашап атабыз. Токтогулов 2014 жылы улуттук физиотерапия борборуна дарыланган. Дарыгерлер жүлүндөн ашыкча 48 жолу суу алгандыктан белинен ылдый жагы такыр кыймылга келбей шал болуп калды деп дарыгерлерди күнөөлөп жатат. Жүлүндөн суу алыш керек, анализ текшериш керек деди. Ата энеме айтса алар болбоштуру, кол коюп бербей коюштуру, кол коюп бер деп атат. Анан мага келди кечинде кол коюп берем. Кой болсоң болбойт, башың ооруганы базылат деди. А мен айтым мейлдеп кол койсо койсун, анализ аласыңар, баш лишь баш ооруган базылыш керек болот экен. Башым көңүл куш, балта менен чапканда ооруйт экен да. Анан ошентип кол коюп бердим. Функция кылып атты ошондо. Бир жуманын ичинде 2 жолдон кылып атты да. Бир жуманын ичинде 2 жолдон алып атты жүлүндөн сууну. Бир ай алды, удачный болду да, өзүм заңдап, өзүм заара кылып, өзүм эмечи буттарым кыймылдачы. Только тургузбачы да. Анан бир ай алып атты, ошо бир айдын да бир айдан кийин эле анан бир күнү алышты. Анан эртең менен турсам уже эки бутум чымырап калыптыр да. Анан как раз эртең менен обход болгондо бир врачтар келгенде эле өзүмүн врачыма айттым, ушинтип эже ушинтип бутум эки бутум чымырап калыптыр дегенде эле. Тиги менин врачымды тигилер урушуп кирди да. Ушинтип эле адамдын Аллага кылазыңар андай мындай дегенде. Мен көп деле көңүл бурган эмесмин анан. Көрсө мен жөнүндө урушуп аттыр да. Анан эшикке чыгып алып кетип калышты. Ошондо эле ызы чуу болушту. Анан бир күн жаттым, анан эртеси уже эртеси турсам эле уже төштөн ылдый иштек иштебей калыптыр да. Ал эми дарыгерлер болсо бул дооматтарды четке кагып, бизге келгенде эле буту баспай келген. Мындай кадамдан улам Токтогуловдун тирүү жүргөнүн белгилешет. Жүлүндөн эмне үчүн суу алынат деген суроого эгерде жүлүндөн суу албаса анда бул диагнозду коюу мүмкүн эмес. Бир. Экинчиден бул жигиттин жүлүнөн суу алган анализден дагы палочка чыккан. Палочка чыгып анан кийин жана анабдан өстүрүп эметкен формасында бул ошол жүлүндөн алган суунун эмеси результаты анализинин негизинде ошол жүлүндөн алган суудан чыккан палочка жана туберкулездин микробу кээ бир дарыларга туруктуу формасы чыкты. Аны дагы бизде консилиум өткөрүп, бияктан кайра жана проондон бизге келип аткан жана гуманитарный жардамдар аркылуу буга дары берилген. Ошо дарыларды алуу бирден чыккан кезде дагы бул жигитте проблема болгон, таласка барбайм, бирге жашайм деп. Ошондо дагы биз киришип атып, бирге барын котортуп ошентип бергенбиз бугачы. Анан кийин жумасына алынат, себеби ар бир жумасына алат, кээде жумасына 2 жолу алынат, себеби жүлүндөгү воспаление болуп атпайбы, абдан тиги күчөп аткан учурда мээни жанагы суу көбөйөт дагы мээни кысат. Кыскан учурда оорулар комага түшөт. Ошон үчүн ошого түшүп калбасын деп разгрузка берип туруп анан алабыз. Алганда ошону ар бир алган сайын анализдейбиз. Ошо анализдеп ошонун жыйынтыгына жараша
керек болса күнүнө, керек болса жумасына ар бир дары ошого ылайыкталып жасалып турат. Бул жөн эле врач үчүн деле мына жөнөкөй процедура эмес, аны кирип эле суу алып эле аны суусун бирөөгө сатып, бул мындай акылга сыйбаган иш да. Бул абдан мен ойлойм, бул жерде бул жигиттин эң бир көздөгөн максаты бул жерде элдин мындай өзүнө борун ортуп анан тыйынтып алышта элдерин ошо мага жардам берсе мен ушинтип деп. Аны жөн эле жол менен сурап алса болот да. Анан ушунча аракет кылып, бүгүн аны ушундай акыбалга мээсин иштетип биринчиден, жанагы бессознаниядан кайра өзүнүн акыбалын алып келип, колу башын иштетип, бут иштебесе иштейт акырындап туруп, ал убакыт керек ага. Ошентип туруп, бүгүн сайратып аткандын эң биринчи себепкери мен ойлойм, биринчи Кудай, анан экинчи биз. Ошол эле малды Бактыбек мырза дарыгерлердин жүлүндөн ашыкча суу алганынын себебин аккан илдетине жүлүндүн суусу дары экен, атайын акча табуу үчүн алган деп шек саноодо. Менин шек санаганым себеби жүлүндөгү сууну булар алат экен да, жанагындай аккандарга куюшат экен. Ошол аккандарга дары экен да булун жүлүндүн суусучу. Ошол болуп атат да шек санаганым. А мисалы үчүн эмнеге бир айда бир жолу алса бир жөн анализге, бир айда бир жолу. Бир жуманын ичинде экиден алып атпайбы жүлүндүн сууну? А эмнеге мынтип аласыңар десем, сенин башың базылат дейт да, башың базылып калат. Ошодон алыш керек, анан жума сайын немени текшерип туруш керек дейт да. Бир жумада эки жолу алып текшерип атканда. Ошол болуп атат. Анан кийин анан угуп калып атам да, ошо жүлүндөгү сууларды сатат экен булар немети. Анан жанагындай бир колболор болот экен. Ошону алып атканда көрүп аттым да, на жакта тургандарчы бир 5-6 турат ошондой. Колбодо толтура толтур ушундай бир сары сууларды алышат экен да. Эмне аласыңар жума анализ кылабыз дейт анан. Анализ кылганда эмне ар бир эки бир жумада эки жолдон анализ кылышмак беле. А жанагы жөн бөлү колболор мондай колбодо ичинде толтурабы турат да ар биринен ошондой. Дарыгерлер бул жүйөсүз каралоо деп айыптоолор негизсиз экенин билдиришүүдө. Врачтар дейт ушуну бизнес кылып алыптыр. Анан алган сууну аккан болгон ооруларга сатат экен деп. Анан мен ойлойм, бул такыр акылга сыйбаган нерсе да. Бул акылга сыйбаган нерсе. Ал мен эмес мындай жөнөкөй карапайым, аны журналист эмес, таптакыр билими жок адам деле ушул нерсе туура эмес деп айтат да, мен ага жооп бергим да келбейт чынында. Биринчи палата бул жерде ошол туберкулез менингит менен ооруган эркек балдар, эркек кишилер жата турган жер. Мынакей ушул мына койкада Бактыбек жаткан, ошол бойдон ушул койка э. Ошол бойдон жаткан апасы уход кылып жаткан ушул жерде. Тыныстанова 100 күндөн ашык Токтоловду дал ушул палатада дарылаган. Соңку 10 жыл аралыгында улуттук физиатрия борборуна башынан курак учук болгондордон 500'den ашык бейтап келсе, анын жарымынан көбү бул дүйнө менен кош айтышкан. Доктурлар Бактыбекти атайын көнүгүлөрдү, эрежелерди аткарып турса басып кетерин белгилешүүдө. Ошол эле маалды Бактыбек Токтогулов өзүнүн дары дармегине, жубайынын жүрөгүнө операция жасатууга дарманы жетпей жаткандыктан жамы журттун жардамына муктаж болуп турган чагы. Колдоо бергиси келгендер үчүн төмөнкү эсепке каражат которсоңуздар болот.